кирди бүктөгөнгө, чөп чапканга же таштандыны чыгарганга жалкооңуз кармап жатабы? Акыркы изилдөөлөр көрсөткөндөй, күн сайын эмгек менен алек болгон адамдар аң сезими күчтүү бойдон калып, улгайган сайын акылы төмөндөгөн эмес. Ал эми пассивдүү убакыт өткөргөн кара адамдар 91%га көбүрөөк аң сезими алсырап, сүйлөө жөндөмдүүлүгү эмгектенгендерге караганда төмөн болгон. Бул фактылар, бирок үмүт да бар. Албетте, күнүмдүк жумуштар пайдалуу нерсе, бирок физикалык көнүгүүлөрдү аткаргандан баш тартпаңыз. Активдүү группадагы карылар өз калорийлерин күнүмдүк жумуштарда, көп жөө жүргөндө жана бийик тепкичтерге чыкканда жоготушкан. Алар башкаларга жардам берип, абдан активдүү болушкан. Мындай физикалык активдүүлүк адамдын жүрөгүнүн согушун нормада сактап, кандын жүгүрүшүн жакшыртып, мээнин иштөөсүнө жакшы өбөлгө түзөт.